Ассалам алейкум, урматтуу биздин мекендештер! Биз сиздерди жакынкы арада, 30-май күнү боло турчу город Раменский шаарындагы государственный ипподромунда конно спортивный фестивалга чакырып кетебиз. Жана ошондой эле биздин бул жерде жайгашкан площадкаларыбызда футбол оюндары, волейбол оюндары жана ошондой эле балуулук, кыргыз күрөш, эреңгиш, кыз куумай оюндары болуп өтөт. Урматтуу мекендештер, балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды жана ошондой эле башка улуттун да жакындашып, дос болгон досторуңуздарды конокко чакырып, биздин оюндарды көрсөтүп, биздин мааракеге катышып кетишиңиздерди суранабыз. Биз ар бир спорт тармагына байгелерди койгонбуз. Күрөш оюнуна 50 000 байгебиз бар жана ошондой эле волейбол оюндарына 150 000 койгонбуз. Ал эми футбол мааракесине дагы 50 000ден 70 000ге чейин байгелерди коюп беребиз.